Саяткери жараша турган болсо, дал ал аргымактын үстүндө оюнду мыкты көргөзгөн, оюндун көркүн ачкан Нуржандай болгон жигиттер болот. Бул аргымак, өзүңүздөр дароо аныктагандай эле, жерден улакты иле турган, эңкее турган жана күлүктүгү менен чаптырып, учуп, казанга алгач жете турган аргымак экенин баамдап турабыз. Айтып берсеңиз, Нуржан, жаңыдан тааныш, сиздин боюңуз эле ушунча, тулпардыкы да ушунча экен, байкаңыз. Бул ат бул чейин ушу Чүй областынын Бөрүлүү айылынан чыккан ат экен. Бул убакка чейин ушу Чүй областында Четинди командасында, андан кийин ушу Чүй областынын баягы областтар чемпионатында ушу Чүйдүн атына чабып, ошол жерден баягы өзүбүзгө жагып, өзүмө жагып, анан ушуну Ынтымак командада сатып алгам. Мектепке карата белектерди беребиз. Infinix смартфонун сатып алып, канцелярдык товарлар менен рюкзакты белекке ал. Эң сонун белектер үчүн Осторго. Канча убакыт сиздер биргесиздер? Нооруздан бери, бир жыл боло элек да, бирок үч, эки оюн чаптым. Нооруз, 9-май. Кыргызда жылкы кыял деп коет да, анан адамдыкындай эле жылкынын да кыялы бар дейт. Сиз аттар менен жүрүп, аны жакшы билсеңиз керек, өзгөчөлүктөрү. Ооба, эми баягы ат, биз ат минип жүрүп, баягы ар ким өзүнө жарашыктуу, өзүнүн мындай төп келишпеген ат болбосо, көп эле балдар баягы атты мине беришет дейт да. Мунун өзүнүн башынын элпектиги, баягы жүргөн жүрүшү мага жакты. Ушуну баягы Ынтымак командасына саттырып алып, эки оюн чаптым. Баягы бул ат баягы көбүнчө защитага басым жасалып жүргөн ат экен. Демек, сиз аны кайрадан чабуулга көндүрүп, өзүңүздүн да мээнет менен үйрөткөн экенсиз да, э? Ооба, эми азыр чабуулга көндүрүп атам, бирок болбой эле защитага көп басым жасап кетип атат да атчы. Уруп жүргөндөрү, тосуп жүргөндөрү жакшы болот. Ошол моменттерде сиз дагы ошол позицияга өтүп кеткен учур болобу? Ооба, эми ошол себептен ушул Атка ыңгайлашып, минип э? калдым да. Баягы коргонууда дагы, чабуулда дагы жүрүп атат да бул атчы. Эми азыр ушул Кудай буюрса, көчмөндөр оюнунда Кыргызстандын намысын коргойт турабыз ушул. Аттын атын, асыйын айтып коюңуз. Аттын аты Арсуз. Арсуз. Беш асыл. Беш асый. Сонун оюндан күтөбүз, оюн талаасынан. Бул кулунду, э? Ооба, кулунду. Ким менен? Бул буга чейин Достук командасында жүргөн, баягы жарым коргоочу болуп. Азыркы тапта ушуну мыктылыгын көрсөтүп, ушу Кыргызстандын намысын коргойт деп, ушу азыр бизде ушу Манас Ниязов билет. Манас Ниязов. Кийинки тулпарлар тууралуу кабар алсак. О, дагы бир көзүн жоготуп алган, тва, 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 сонун. Бул дагы жаңы аргымактардын бири, ушу Чүйдөн чыккан экен. Рустам Тыналиев ушул атты жактырып, өзү ушу командага алып берип атат азыр дагы. Ошону Рустам Тыналиев чыгат бул азыр. Рустам Тыналиевдин аргымагы кийинкибиз. Эмнеге чыгып кетпесин дегендей. Бул бош экен да. Бул буга чейин Ынтымак командасына чабылып келген бул. Мырзабек Алдасбек чабып жүрчү, Комбат деген ат. О, Комбат. Мырзабек Алдасбек уулу чабат азыр. Муну айтып койбодукпу, аш маалек серой деп алган. Серой. О, чоң ат экен, э? Сонун мүнөзү дагы сонун, кадимки кыргыздын улуттук тасмаларына түшө турган, клиптерине түшө турган эң көрүнүшү көздүн жоосун алган Шерой тууралуу айтып берсеңиз. Шерой. Шерой каяка? Бул Ала Тоо командасындагы Таши Майлыбашев деген агабыз чалыпчы. Ошо мыктылыгын көрсөтүп, бул дагы азыр Кыргызстандын намызын коргоюн деп турат. Азыр. Кудай буюрса, алдыдагы болот көчмөндөр оюнда каршы чабат, защитада коргоочу милдет аткарат.